жатабыз. Кичинеке экин аристеге кол салуу болгону тууралуу кабар шаардык ички иштер башкармалыгына түшкү саат 12:00 чукул түшкөн. Милиция кылмыш катталган жерге келгенде үйдүн ичинде 4 жана 3 жаштагы эки баланын бычакталып өлтүрүлгөн денеси табылган. Ошол денесин айтуусу боюнча алгач эртең менен жолдошу кеткенден жумушка кеткенден кийин кызы Нурайымга жанагы уктатуучу дары бергендеги. Ал уктап калгандан кийин ошол Чыңгызга дагы дары бергенде Чыңгыз ичпей ийлеп такыр болбой калгандыгына анан жини келген ошол жердеги өзүн жана ашканадагы бычагы менен 6 жолу төш тарапка сайган, андан кийин уктап жаткан Нурайымга 2 жолу бычак сайгандыгы аныкталган. Жолугун карарып кетти да. Анан деген X болуп түшүп калды да жаным, прям X болуп. Андагы бир X түштү да. Окуя боюнча кылмыш жаза кодексинин адам өлтүрүү беренеси боюнча кылмыш иши козголду. Шектүү катары балдардын 34 жаштагы энеси Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына камакка алынып сурак берип жатат. Шектүү биздин каналга маек курганда аны бирөө башкарып жатканын жана буга чейин ал бүбү бакшыларга кайрылганын айтты. Мен туура эмес жолду баштап ошо күнөлөр чогулатып, чогулатып, жаман ой келип атып, ошого бардым. Кыргыз элиме вообще көз ачыктарга барбасын. Мына көз ачыктын айынан билбейм, мен көз ачыктанда жаман болуп кеттим окшойт. Мындай жандар менен иштешип калдым да, прям жаным көрүндү да. Шектүү жогорку билимдүү жолдошу бар. Укук коргоо кызматкерлери шектүү психоневрологиялык диспансерде каттоодо турган жана калаадагы мектептердин биринде мугалим болуп иштегенин билдирди. Психологиялык диспансерде учетто турса, ал жерден 2 жолу дарыланып чыгып, акыркы жолу 2014 жылы апрелде дарыланган, ал эми октябрда барып ушул биздин Борбор калаабыздагы номер 44 мектепте англис тилинен мугалим болуп кирген. Ушул убакка чейин мугалим болуп иштеп келген. Окуяны уккан номер 44 мектептин эмгек жамааты да түшүнүксүз абалда калганын билдирет. Шектүү акыркы 4 ай жумасына 2 ирет келип, жогорку класстарга англис тилинен сабак берип келген. Кесиптештердин айтымында анын жүрүм туруму эч кандай шек жараткан эмес. Нет, у нас есть постановление. Биз мектепке жумушка кабыл алып жатканда талап кылган документтер менен катар медициналык гана маалыматты талап кылабыз. Ал эми соттолгон бул же психикалык жактан жабыркай турганы тууралуу маалымат алууга акыбыз жок. Учурда окуя боюнча тергөө амалдары жүрүп жатат. Милиция өлүмдүн себебин аныктоо үчүн соттук медициналык экспертиза дайындады. Эгер шектүүнүн чындыгында эле психологиялык жактан жабырканы тастыкталса, ага медициналык жардам көрсөтүлөт. Нургүл Жумабекова, Тимур Сыдыгалиев, Коомдук Биринчи канал.